Кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу мекендештер. Бүгүн бизде Супар онлайн радиосунда конокто Москвада көптөн бери иштеп келе жаткан киноактер, кинооператор Тамада, көп кырдуу талант Чыңгызхан Калбердиев студиясына куш келипсиз. Мына алгач эле сөзүбүздү баштаганда ошо өзүңүздүн ошо кесибиңиз тууралуу айтып өтсөңүз, киноактер деп айтып атабыз, кинооператор деп айтып атабыз. Бул каякта окудуңуз, анан кандай кинолордо тартылып келатасыз? Салам алейкум, урматтуу интернет көрүүчүлөр, Интернет көрүүчүлөр, Супар. Кыргызча айтканда тор желе деп коелу эле, көрүүчүлөр. Саламатсыздарбы, амансыздарбы, тынчсыздарбы? Чакырып калдык, келдик. Сурооңуз кандай эле? Бул кандай окудуңуз беле дедиңиз? Киноактер болуп калдыңыз, анан өзүңүздүн кесибиңиз тууралуу айтып өтсөңүз. Жолу узун да, аябай эле. Кана? Бул эми ар бир адам кыялы го, ушундай болсом экен деп жүрүп эле анан кийин ошо айылдан башталган да. Айылда? Бишкекке, Мектепте окуп жүргөндөрбү? Мектепте эми кызыгуу бар болчу. Айылда себеби жанагындай адамдарды, жаш балдарды топтоп алып, жанагындай илгери ВХС деген кассалар бар эле го. Ошол кассалардан Бишкектен видеолорду сатып алып, анан кийин айылдыктарга кино койчу элем үйдө. Кино койчу элем, бир комнатамды бошотуп алып, ошондо жатып алып көрүшчү эле, 1 сеанс, 2 сеанс кылып. Ошондон улам билбейм, кызыгуу, ошондон улам эле ошол нерсе менен эле жаралган да, ошол маалда жаралып, ошол менен улам келип эле ушул тармакка ушул тармакта бул эми өтө чоң тармак искусство. Келдим да, дагы эле келдим, бирок келе элекпинби, келдимби, өзүм деле азыркыга чейин билбейм да. Негизи кайсы окуу жайда окудуңуз? Окуу жайды 2001-жылы бүткөн. 2001-жылы Ошто Барпы атындагы орто мектеп бүткөн КМКда. Анан ошол эле жылы окууга тапшыргам, 1 жыл окудум ал жерде. Элдин баары чет эле барса, мен деле айманда атам бар болчу, чет эле барып башым окуйсун деп эле барса, барып экзамен тапшырдык, өттүк. Анан кийин математик болосуң. Менден математиканы сүйбөсөм, билем бирок акча эсептегендичи. Анан танес, катангенс, анан кийин матрица дегендерди барып түшүнбөсөм, анан кийин ошол жерден анан жана информациялык технология факультетинде ошону 1 жыл окудум, анан кийин кетип калдым Россиягачы. Себеби жашоо кыйынлашып кетти, билбейм. Үйдө деле ата-энем деле жакшы эле жашайт, малдарыбыз деле бар болчу, бирок эмнегедир өзүм издей бердим да. Эмнегедир уже окууга болгон кызыгуу кетип эле ошондой айта берчү элем. Мен баары бир буну уланта албайм. Менден Бул меники эмес. Бирок ал профессиям деле азыр керек, бирок ал жашоо үйрөттү бирокчу азыр мени. Мисалы ошол маалда биз информациялык технология факультетинде пастас деп койчу. Программист болуп чыгат элең, же болбосо бул бир банковский дело. Менеджмент. Ошол жакын эле го. Ошол программист кесип болчу. Бирок бүткөн жокмун, бирок азыр мага аябай кереги тиет магачы. Бирок сиз турмуштан бул кесипти турмуштан үйрөндүм. Турмуштан. Бүткөн жокмун. Киноактер бул качандан бери ошо кинолорго тартылып келатасыз? Кандай ролдорду жаратып келатасыз? Киного келип калганын себеби биринчиден кызыгуу, экинчиден бул жол, анан кийин ушул жумуш мени. Россияга келдим, Россиядан келип 1 жыл, 2 жылдай жүрдүм. Ар кайсы жумушта иштеп жүрүп, анда кинодо деле, анда бул искусстводо таптакыр мен жок болчу. Ошондо 2003-2005 жылдары экен да, ошо Москвада. Ошондо келип, аракет кылып, ушул жака эле окууга тапшырсам окшойт деп. Ал маалда кыргыздар азыраак болчу десеңиз керек, Ооба. Анан күнүгө метте окен туугандар неме кыла берчү элем деле, бир күндө 10 жолу текшерчү. Метрого түшүп атсаң, чыгып атсаң текшерчү эле. Ушундай кыйын болуп кеткен да, жашоочу. Азиаттардын жүзүнөн ушундай көрүнүп калат. Ушундай кыйын болуп кеткен да. Иштеген акчаңды барып банкка жөнөтө албайт элек. Анан ошол маалдан кийин эмне жумуш кылчусуз ошо алгач келген жылдары? Стройкада кадимгидей монолитный домдо арматура токуп иштедим. Китайский ресторанда официант болдум. Акырында ал уже барып ал ишке урунуп, грузчик болуп алып, анан кийин кандай
ушинтип жүрүп анан кийин акырынан кийин бир аз орус тилди кичине үйрөнгөндөн кийин орусчадан сураганды билгенден кийин анан ошол официант болдум да китайский ресторанда. Кайсы жылдары? Ошондо 2005-жылы. Анан депортация болдум как раз. Анан кеттим. Анан Москвага жол жабылды магачы бул жагачы. 5 жылга. 5 жылга жабылды. Анан ошондон кийин эмне кылышты билбей. Анан ошо депортация болгондон кийин ойлонуп, анан кийин ошо неме болду да, самолетте кетип атып ойлодум дейм. Дальше план кылыш керек да, дальше эмне кылыш керек? Россияга жабылды жол, башка жака эми жол жабылган жок, бирок башка жак оюм ал жак нерсе ушу Россия болчу да, Москвага келиш болчу да. Билбейм, бирок ал маалда менин максатым келип акча табыш эмес болчу да. Самый главный цель, өзү цель адамда, цель. Максат ушул окууга тапшырыш, актер болуш, же болбосо режиссер болуш максат эле. Бирок баардыгы Кудайдын айткандай болот экен, баардыгы сразу болуп кетти экен, по чуть-чуть болот экен да. Себеби ошондой болчу, ошондой болду, бирок жол жабылгандан кийин анан Бишкекке бардым. Бишкекте дагы өзүбүздүн Кыргызстан го. Бирок мен Бишкектик эмесмин да, мен Оштун өзгөндөн, үй жайым, ата-энем өзгөндө. Бишкекте кадимкидей эле эл көргөн кыйынчылыкты мен деле көрдүм го дейм. Мен деле барып тууган уруктарга, классташтарга барып, ал бир тууганымдын үйүндө бир күн жашап, дагы бир тууганымда барып, дагы бир 5-6 күн жашап, анан кийин ушундай да, анан уже опытный болуп калат экенсиң да. Анан дагы бир кошунампына барып жакыныраак. Аныкында бир 6 ай 7 ай жашап, ушундай күндөрдү өткөрүп эле жүрдүм. Анан ушул кайдан жайдан ушул бир жээним бар эле, телевидениеде иштеген, ал каза болуп калды, радиодо иштечү эле. Расул Осмонов деген. Анан ал киши айыл менен сүйлөшүп калсам, Расул ушул жакта жүрчү эле го, сен как раз ушинтип эле жүрчү элең го, видео коюп, антип эле жүрчү элең айылда. Деп анан кийин бир абаларыбыздан номерин берди. Анан телефон чалды, үйүнө барып эле жашап алдым. Анын үйүндө да бир айдай жүрө бердим. Кетпей элечи. Бишкекте. Анан ал тажады окшойт, эмне кылайын дедиң эле, мен ишке киргизим. Сен иш эмне окууну бүттүңбү дейт, жок делекмин. Эмне иш кыласың? Оператор болом. Десем, сен операторлук албайт, сен деген окууну бүтпөсөң, тартканды билбесең, сага даяр кадр болбосоң, сен ким алат? Деди. Анан жок, эптеп эле биринчи жерине чыгып коймунчу, мени иштейин деп. Желание бар да, самый главныйчы. А бирок выходтарды таппай атпайм. Кая кантип попал болуш керек да. Анан кийин ошол бир кошуналар жашайт экен, ошол жаллап ушу телевидениеда берилген домдо жашашат эле да. Бишкекте жанагы жер жолунда жайгашкан ошо үйлөр. Анан ошол жерде анан кийин бир оператор киши, операторлор кошуна колоңдор ушундай связьда, анан чакырып эле ушул баланы ишке кирем деп атат, киргизсек болобу деп сурап калды. Сурады ал дагы, сен эмне тартканды билесиңби өзү деди. Жок, эчтекени билбейм. Анан эмне, анан кантип иштейсиң? Дипломуң жок, эчтекең жок, жөн иштей бересиңби? Деди, анан кийин каршы сурап көрөйүнчү деп анан кийин кеткен. 2-3 күн дагы ошо туруп турдум үйүндө. Анан ошентип анан телевидениеге анан кийин декорационный цехке, декорационный цех бул баарында бар, концертный залдарда бар, бул театрларда бар, телевидениеда бар. Декорационный цех, вот как раз мына декорация. Вот ушуларды убирать этесиң, постановщик декорация деп коет. Кадимкидей бул рабочий жумуш. Балкаң болот, кадимкидей столдорун болот, мына окшогон. Только технический частка тишпейт элек да. Еще сен оператор эмессиң, инженер эмессиң, техник эмессиң. Ал жака бизди тиштебейт, ар ким өзүнүн ишин кылат эле да. Вот ошентип анан кийин телевидениеге попал болдум, ошентип иштедим, жүрүп анан кийин технический частька которулдум. Декорационный цехте бир 1,5 жылда иштедим, ошентип го. Декорация коюпчу. Вот ошодон башталды да. Андан кийин технический частька которулдум, ал которулгандан кийин анан ушинтип анан съемкаларга чыга баштадым. Анда деле биздин ишибиз операторский жумуш эмес. Оператор это уже творческий человек. Это уже режиссердун көзү дегендей нерсе да. Эми оператор, телевидениенин оператору, кино оператору
окшош эле, бирок бир аз кичине айырмасы болсо. Вот ошентип анан кийин кран рельси коюп көрүнгөн жерде ушул жанагындай областтарда мисалы илгери ВКС деп койчу эле го. Ооба. Ошондой РКСлерде ошо съемочный группада ошо рейс түртүп иштедим ошол жерде жанагы телевидениеда. Ошондо как раз жанагы звездаларды тартып андай мындай передачалар Асыл Малтакматова деген бар эле, ошол малда азыр деле бар го, бирок ошондо иштейт эле ошол жерде продюсер болуп жаштар студиясы да? Болсо керек эле ошондо. КТРда именно ошол улуттук телеканалда. Вот ошол жерден башталган менин биринчи эмгек жумушум ушу КТРдан башталган. Немеден? Жана декорация коюп. Ошондон бери уланып келди, ошондон бери канча жыл өттү? Быйыл 2019 болсо, ошондо 2006 жылы кирген экен ошондо. 2006. Ошондон бери ушул жолдо кыйынчылыгына чыдап 13 жылдан бери да? Ошондон бери келатам. Жакшы. Андан кийин ЛТРде иштедим. Оператор болуп иштедим, новостной блокто оператор, андан кийин ошо оператор и монтажер. Анан жана Кутман таң деген программа бар эле. Ошол программада ЛТРде кайсы жылдары? ЛТРде деле ошол 2009дан баштап 2012ге чейин иштедим окшойт го. Ошо монтажер болуп иштедим да. Монтажер. Оператор, монтажер. Кутман таң деген билсеңиз керек. Кутман таң азыр деле болсо керек? Азыр деле бар. Ооба. Урматтуу мекендештер, бүгүн бизде конокто киноактер, кинооператор Тамада, көп кырдуу талант Чыңгызхан Калбердиев бүгүн бизде конокто Супар онлайн радиосунда. Суроолоруңуздар болсо, кабыл тилектериңиздер болсо, балким сунуштарыңыздар болсо, бизге комментарий менен кайрылып кетсеңиздер болот. Кандай себептер менен каякта болуп калдыңыз, анан кандай кинолорду аткарып келатасыз, кандай ролдорду жаратып келатасыз? Кино актер болуп, азында действующий киноактер болуп, мен азыр эми главный ролдорду ойной элекмин, орустардан, экинчи ролдорду, эпизоддук ролдорду берет. Себеби кыргыз бул азиат түшкөн көрүп атасыз. Сиз эми келгенде баштап эле багы орустардын ушул кинофильмдеринде келгенде эле Кыргызстандан кайра телевидениянан 2012-жылы кайра таштап, себеби Бишкекте жашоо кыйын болуп кетти, телевидениянын айлыгы аз. Ооба. 1,5 миң айлык берет. Тем более мен разрядым жок, жөн эле оператор, монтажермун. Катардагы дипломум жок болгондон кийин айлык да аз болот да. Анан жашоо кыйындашып кетти, эмнеге деп билбейм, телевидениянын айлыгы менен курсагымды бага албай калдым. Ошол жерде Замана студиясынын столовой бар эле. Ошол зарплатам ошол столовойго карыз болуп калчу, жетпей калчу зарплатамчы. Эптеп тиргелик кылып, анан кийин кантип тиргелик кыласың башка? Тойго барыш керек болот. Элдер тойго чакырат. А тойго жөн эле камераңды берип телевидение кое берип койбойт. Телевидениянын камерасы, өзүнүн камераң жок, өзүнүн монтаждын столуң жок, өзүңдүн шаймандарың жок да. Ооба. Керектүү. Анан ачыгын айтыш керек, кээде урданып той тартып, кээде урданып жасачубуз телевидениеде. Азыр деле бар бирок. Бизден кийинкилерде айлык тиргелик үчүн болчу бирок. Бирок бул эми коррупцияга кирбесе керек а? Бул эми менетинде өзүң үйрөнгөн нерсең да. Себеби ал ишин жасап берип атасың, атасың. Ооба. Бирок уялчумун, бирок телевидениеде той тарткандан аз уялбагам, себеби азыр өзүң менен өзүң болуп калдым да. Вот ошол, анан ошентип анан кийин Москвага уже 2012-жылы кайра. Ооба, башка жумуш деле кылып Кыргызстанда азыр деле жашай берсем болот эле, бирок элдин баары бул жака келип муну айтышын деле керек, ошо эл деле билет да туурабы. Жылайын ушул тарап болчумун да. Кайра эле экинчи уже депортациядагы бүттү, уже экинчи попытка башталды да, мендечи үйдө жата албай калдым. Анын үстүнө бир аз мындай адам эс алыш керек экен, 3 жыл 4 жыл монтажер болуп иштей берсең адам робот болуп калат да. Анан постоянно жумуш, тем более бул технический жумуш, монтажердун нервиңди өтө жей турган жумуш да. Кээде профессионал журналисттер менен иштеп каласың, жумушуң жеңилирээк болот. Кээде не профессионал журналисттер менен иштеп каласың, жумушуң аябай оор болот. А жан үйрөнчүктөр менен иштеп калыш, өзүм деле ошол жан үйрөнчүк катары барган, бирок профессионал болот кезинде бир жыл 2 жылдан кийинчи уже адам
Анан адам өзүн даже издей баштайт да, дальше еще экинчи попыткага. Ошол мени түрттү кайра Москвага. Ошол элтерде жүргөн келе. Ошо кандай ролдорду жаратып келатасыз? Ролдордо кыргыздар эмне Москвада жумуш кылса, кудду ошол ролдор. Себеби кыргыз жок болгондо мен бул ролдо жок элем да. Түшүндүңүзбү? Кыргыз бар экен, анан мен бармын, актерлор бар болот да. Тоже. Сиз тартылган ошо кинолордун аттарын айтып өтсөңүз болобу? Кинолордун аттарын эми мен башында чыккан, балким тартуу уже башында подряд эле барып атчы. Башында киного кириш үчүн мен роль тандабайт элем. Меники бул жактан массовкадан башталды да. Анан чу дегенде Москвада биринчи башталганы бул дублердон башталды. Себеби мен чачым узун болчу. Анан дублер керек дегенден жөн эле сүрөттөрүмдү жөнөтчү дегенден сүрөттөрүмдү жөнөттүм. Просто алдыман, аркаман, общий, анан кийин средний болуп жөнөттүм. Бир японский неме деген кино бар. Жанагы эже түшкөн кинонун аты эмне? Жаңыл эже? Жаңыл эже түшкөн. Кухня эле. Ошодо ошо япон экен өзү актер. Анан бою дагы меникиндей кичинекей, анан чачы дагы узун, бирок возраст бир аз улураак болчу, бирок мен аркамдан алып. Анан ошонун дублеру болуп, ошондон башталды. Москвада чу дегенде ошол. Амедиа деген студия бар, аябай чоң. Кинозавод десе болот да. Ошо жерден башталды. Андан кийин Азият керек болду, анан Япон, анан Кытай керек болду. Группа деп коет да, бул жерде кинолор бөлүнөт да, роль, главный роль, андан кийин уже второстепенный главный роль, андан кийин эпизод, андан кийин группа ошолор менен кошо ойногон ролду. Анан ушул тексти жок эле башталган менде башында. Анан уже акыркы мына ушул 2 жылдан бери ошол көбүнчө мен Кытай, Япон деп текст менен чакырбай да калдым. Көбүнчө ошол Азият, Казак, Кыргыз, анан кийин өзбектер болуп кете бересиң келетчи. Эми бул жерде грим деп койсо эле окшошуп калат экен. Ошол. Жакшы. Урматтуу мекендештер, сизге бул жерде калып тилектер бар экен, окуп өтөйүн. Шайра Нокат кызы жекебиз бар. Эже мунтуп калар турбаймынбы? Кутманке Чике Мадидет, Кутманке Шайкуже. Чике ишиңе ийгилик, эл кызматында болуп, зоболоң бийик болсун. Онанып кетейин, жакшы инсансың, баарын түшүнгөн деп сизге ушундай калып тилек жазыптыр. Урматтуу мекендештер, бүгүн бизде конокто киноактер, кинооператор Тамада көп кырдуу талант Чыңгызхан Калбердиев бизде бүгүн Супара онлайн радиосунда конокто. Суроолоруңуздар болсо, калып тилектериңиздер болсо берсеңиздер болот. Мен анда суроону улап ошо сизди Тамадада деп дагы белгилеп өтүп атпайбызбы? Ошо тамадалык кесибиңиз, өнөрүңүз тууралуу дагы сөз кылсак. Мында башынан айтайын бунда эле. Ооба. Буну деле эмне болгондон кийин тамада болуп калды деген. Аяктан тамада болуп чыгып калды. Себеби азыр Москвада өзүнчө эле кыргыздын өзүнүн кругу болуп калды. Круг деген коом болуп калды, коом болуп калды. Москвада кыргыз коомчулугу болуп калды. Буга чейин Москвага келгенге чейин эле себеби ушу телевидение иштегенден кийин обязательно телевизордун аркасында иштейсиң да. Ар бир алып баруучунун адашып кеткен сөздөрүн оңдойсуң. Бул чындык, жасап эле жүргөнбүз. Эгер жок меники андай кылган эмес десе анда эмне да? Мисалы көп эле аркылычылардын сөздөрүн оңдоп, болбой калса монтажын жасап, анан ошону айтып жүрдүк го. Тойлорго чыгып, мисалы Бишкекте Алмалда звездалар, нукура звездалар, элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Майрамбек Осмонов, Асылбек Өзбеков, Турсбек Жумалиев, Жайнбек Автокулов, Кубик Калыков деген адамдарыбыз бар го. Эми атын атабай калсам кечирип койсун анча-мынчалар. Вот ошолор менен чогуу тойлордо жүргөм. Жайнбек Алыкулов да? Кайтып кетти го агабыз, Жайнбек Алыкулов агабыз. Ошолордун тойлорунда, анан жанагы театрдын көрүп эле театрда иштеген актерлорду
азыр көбү эле тамада болуп жүрүшөт. Эми эл ошону талап кылды, алар барып атат да ошого тамада болуп. Кесип болуп калды да өзүчү. Барып атат. Ошолордун сөздөрүн жаттап 10 жылдай жүрдүм окшойт го. Анан Москвадагы мына азыр айтып жүрүшөт, номер 1 тамада, бул номер 1 деп узкий кругда 100 адамдын алдында айтышат, бирок элдин алдында номер 1 деп эч ким айта алмайт. Туурабы? Бул нерсе баардыгында эле бар. Мына номер 1 тамада, номер 1 оператор Мадина деп да жүрүшөт го. Туурабы? Өзүбүздө эле ошого. Эми ошо тамадагы өнөрүңүз ошолордон үйрөндүм менчи. Көрөчү азыр ошол жерден үйлөнүү тойду элестетет. Үйлөнүү тойдо мисалы мен тамадалар бөлүнөт. Биринчиден деңгээлине жараша, экинчиден көргөн канчалык деңгээлде ал эл менен аралашкан деңгээли кандай, ошого байланыштуу эле тамаданын деңгээлин билсең болот да. Мисалы ошол Москвада мен ар бир тамада менен эле ошол тойлордо барып жүрөм. Бирин да жамандабайм, бирок чын действительно бул өтө неме да эле иш да бул, анын иши, ал жаман десең анын жок болуп калышы мүмкүн, туурабы? Ошон үчүн меники тамадаларды айттым го. Кара сөз менен алып барган тамадалар бар, жаттап алып барган тамадалар бар. Жаттап алып атайын даярданып алып барган тамадалар бар. Юмористский тамадалар бар, шоумендер бар, булар эми тамадалардын арасында. Шоумендер эми бөлүнөт, разный стилдеринечи. А меники мен ушул жолу тандап алдым. Мен шайыр алып барганды жакшы көрөм биринчиден. Анан кийин жөнөкөй сөздөр менен алып барганды жакшы көрөм. Сиздики кара сөз менен эле жөнөкөй. Кара сөз деген бул мына Сапар мырзага туурабы эски. Ол ошонуку кара сөз. Алыстан атартып, жери карытып. Ал кара сөз эмес да, ал кара сөз. Жамакчы да ал. Жамакчы, вот кара сөз. Кара сөз эмес ал, ыр түрүндө. Ыр түрүндө, вот ыр түрүндө. Мейли сиз айткандай болсун. Бирок ал өзүнөн сурадым, сизге кандай десем, меники кара сөз го деп койгон да. Анан кара сөз деп жүрөм. Жамакчы тамада. Анан мен жаттап алган тамадаларга анан кийин жөнөкөй сөз менен эме кылган тамадаларга керем го деп ойлойм да. Эми ушул мактанбайм, тамадачылыкты баштадым, бирок Кудайдын буйрусачы. Бул талап бар экен, элдер тааныштар азыр мына чакырып атат, алардыкына барып атам. Анча-мынча мына орустардан, мисалы кыргыздардан той өткөргөн массовый түрдө көп, мисалы досторум бар кинодо, Өзбекстандан келген, Казакстандан келген, Кара-Калпак, окшогондордун тойлорун чыңгыз алып бара берчи, бир аз сен шайыр элесиң го деген, ладно, макул деп бекерден баштап 7-8 миңге чейин. Калганын билбейм, 10 миң алып барабы, 20 миң алып барышабы, алып барса керек билбейм. Кыргызстанда 20 миң, 30 миңге алып барабыз деп айтышат, бирок мен көрө элекмин да. Канча жылдан бери тамада? Тамада алып мына 1 эле жыл болду. 1 эле жыл болду. Ошол. Жакшы, жерде сизге дагы бир кабыл элек бар экен, мен окуп өтөйүн. Бизде ошол түз эфирди көрүп угуп отурган мекендештерибиздин арасында Жамиля Нишанбаева деген мекендешибиз жазыптыр. Азаматсың Чыңгыз, Мадина, силер элге кызмат кылабыз деп уктабай эмгек кылып келатасыздар. Силерге ийгиликтерди каалайм дептир. Рахмат сизге. Урматтуу мекендештер, бүгүн бизде конокто, Супара онлайн радиосунда конокто киноактер, кинооператор, тамада көп кырдуу талант Чыңгызхан Калбердиев болууда. Суроолоруңуздар болсо бизге комментарий менен, түз эфирдин астына комментарийлер менен калтырып койсоңуздар болот, же сунуш пикирлериңиздерди, каалоо тилектериңиздерди калтырсаңыздар болот. Бизде Instagram баракчабызда, YouTube каналыбыз Супара ТВ, же болсо Одноклассникиден Супара каналы деп ал жактан да кирсеңиздер, түз эфирлер бүт соцсеттерден учурда көрсөтүлүп аткан учур. Суроолоруңуздар болсо бериңиздер. Эгерде тамадалык кызмат керек болсо, бекерден башталат. Съемка кылыш керек болсо, той топурларды балким ошо кандай кызматыңыздар керек боло турган болсо, айтыңыздар. Командабыз бар деп, самый главный. Команда есть. Керек болсо Чыңгыз экөөбүз деп койсом болот. Айта кетчү нерсе, Чыңгыз экөөбүз бир мезгилде ошо чогуу бир КТРдин ошо мектебинде, телевидение деген мектебинде чогуу окуп калган учурубуз болгон. Андыктан ошо экөөбүздүн ой пикирибиз, көз караштарыбыз көпчүлүк учурда туура келет, чогуу иштешип келатабыз көп жылдан бери дагы. Бирок өзгөчөлүгү
кино актерлугунда, тамадалыгында да болот. Ошондуктан суроолоруңуздар болсо комментарийлер менен калтырып койсоңуздар болот. Же болбосо эгер комментарий менен окуп бербей эле WhatsApp номерден калтырып коем десеңиз, анда биздин WhatsApp номерге 8926 322 4902 номерине кайрылып жазып койсоңуздар, мен түз эфирден Чыңгыз мырзага окуп суроолоруңуздарды жеткиргенге аракет кылайын. Ушул Москвадагы ушул киноактер, кинооператор, тамада деген ушул өнөрүңүздөн сырткары дагы биз угуп калабыз, ушул өзүбүз көрүп деле жүрөбүз, ушул аранжировка менен дагы алектенип калган учурлар болду да. Эми бул өнөрүңүзгө дагы кайрылып өтсөк, бул тууралуу. Бул өнөрлөрдүн баары кабоодон болот экен да. Себеби мен мисалы ырчы ырдаганга кызыгам. Бирок эшикти жаап алып азыркыга чейин ошондоймун да. Себеби кээ адамдар билбейм, кээ адамдарды байкадым, мисалы өзүнө жакса болду да, элдин да мнениясын карап коюш керек го кичине. Ошон үчүн уялып элге чыксам, ырдай албай калсам, жакпай калса, же болбосо мен керектүү ноталарды мен бере албай, ырдай албай калсам, же болбосо керектүү импровизацияларды ойной албай калсам, уят болом го деген неме менен эле мен бышсынчы деп эле келе неме кылам да. Анан мен аранжировка жасаганды өзүм үчүн башында баштагам, кызыгам да, эми отуруп алып жасаган адамдардын жанына барып отуруп көрүп, кандай жасайт деп. Менде да насипер ошол. Азыр эми меники уровеним голос жазам. Жасай тургандар болсо жөнөтүп берем. Анан азыр өзүм жасап атам, азыр уже үйрөнүп калдым өзүмчү сведения. Кыйын нерсе да. Голос тазалаш керек, минусу. Булардын түрлөрү да болот да, булардыкычы. Келери, мына менде минус бар деп бирөөнөр ырдайм деп өтүп коет. Анан аны алып чистотага турулаш керек голосту, тиги адамдын танайнысын турулаш керек, табыш керек, ордуна коюш керек темптерин. Ушул нерсе менен займась этип келатам азыр. Үйдө отуруп алып жасап атам. Кыргыз балдар келет. Москвада тамада борборунда жанагы тамада борборубуз деп жүргөн досум бар, Ильяс деген мафиоз. Ошол неме эле кээде звонок этип калат, баары бири-бирине звонок этчи. Звонок этип эле турабыз. Айтып калышат, мунун голосун жазып берип кой. Бул теле бекерден баштап жазам. Бул калоо негизи биринчи очурутта элге эмес, мен элге иштейм деген эмесмин. Өзүм үчүн, өзүм үйрөнөйүн, өзүмө жасайын деп баштагам, бирок ачыгычы. Анан билбейм, элдер калоо болот экен, талап болот экен, анан ошол жакка өтүп кеттим да. Өзүмкүнү азыр мына канча жасап, канча акча кететин билесизби? Өзүмдүн жанымда аранжировщик болсо дагы, жанымдагы адамга болсо дагы эмгегин берип, себеби бул ушундай нерсе да. Ооба. Көңүлүн алышың керек, эмгегин беришиң керек. Ооба. Фанаттардын иши да. Фанаттардын иши. Анан ошентип туруп анан кийин жарым-жартылай жасабай жүрөм азыр. Ошо бүтүрүш керек. 7-8 чыгармалар турат. Ушул жерден дагы суроолор. Ырдайм дегендерге албайсыңарбы десем, угу эле кетип калып атышат. Кымбат деп. Кыргыздарды билесиз го? Ооба. Арзандатпайсың деп туруп эле. Арзандат. Буга деген канча адамдын немеси кетти? Буга немеси? Эмгек баалаган жашыда, туурабы? Ар бир адамдын эмгегин баалаган жашыда. Бул жерде сизге бир калуу тилек бар экен. Байыш Аманалиев деген ошо биздин бир мекендешибиз жазаптыр. Ийгилик каалайм дептир. Урматтуу мекендештер, суроо бериңиздер. Суроо бериңиздер. Сложный. Бүгүн бизде конокто ошо киноактер, кинооператор, тамада, ошо көп кырдуу талант Чыңгызхан Калбердиев деген биздин операторубуз, ошо кино актерубуз, ошо тамада жигитибиз конокто. Суроо бергиле, өзүңөр айткандай, Чыңгыз мырза айткандай суроо бергиле, биз суроолорду жеткирели. Суроо берсеңер өзүбүздү мактап отура беребиз. Биздин WhatsApp номерибизге дагы кайрылып койсоңуз болот, же болбосо бизге ошо комментарийлер менен жазып койсоңуздар, мен бул жерден түз эфирден түз окуп бергенге Чыңгызга окуп берип жеткирип турганга аракет кылайын. 8926 322 4902 номерине WhatsAppка калуу тилектер, сунуштарды, суроолоруңуздарды жазып калтырсаңыздар болот. Каналга жазылганды унутпаңыздар. Биздин түз эфирге лайк басканды унутпаңыздар. Ушундай бир суроо бергим келип турат. Азыр сизден да киноактер деп айтып атабыз да, кинооператор деп атабыз, тамада деп атабыз. Анан
звуктар боюнча дагы иштеп келаткан үчүн эми аранжировка жагынан колго алып атасың. Аранжировка жагынан ушунун баардыгына убактыңыз кандай? Анан мындан сырткарыдан башка жумуштар да жасайсызбы? Биз эл катары полный эле жасай беребиз. Мен мисалы кино бул эми бул биздин менчигибиз эмес да, эл тартат да, орустар тартып атпайбы. Москвада жашагандан кийин ал качан тартарын билбейсиң, алар качан керек, может 5 жылдан кийин керек болот, может 10 жылдан кийин болбой да калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бул башотуң менен кирип кетиш жакшы нерсе, бирок мен азыр андай кире албай атам го деп ойлоп атам да. Себеби мен ар кайсы жумуштарды жасап атам да. Болуп калса тойго чыгып кетип калып атам, болбой калса съемка болуп калса киного чыгып, ал жака чыгып кетип калып атам. Такыр болбой калса жанында Азбука вкуса деген чоң магазиндерге продукттар жанагындай даярдап берчү мекеме бар да. Ошол жерге барам дагы 1000 рубль түн иштеп келе берем. Эч кандай уялыш жок менде. Таксиге чыгып көрдүм, таксиники действительно кыйын экен. Кыргыз балдарга таксилет этип жүргөндөргө молодец. Даңкына дүңтөсөң болот да, 12 саат иштешчү, кадимкидей мен автомат машинада бутун талып, анан жана кетип атканда көзүм илинип кетет экен кадимкидей. Илинип кеткени го жакшы, бул кой уктайсың. Илинбей эле уже мээң уктап калат да. Буну мен 7-8 жолу байкадым да. Анан ошондон кийин ойлонуп отуруп анан кийин эле ары бери таштап эле коеюнчу деп таштап койдум. Таксини действительно таштап койдум. Такси действительно кыйын иш экен. Бул эми да уктабай жүрүп, канча деген эмелер болду. Негизи мен эми катуу айдаганды деле жаман көрөм, машинаны басып, жана жаш балдар барбы, кыз балдар. Машина арендага алып эле 1 жарым арендага алып, анан кийин 180-150 басышат. Мен андай жаман көрөм. Спокойно, мен айдайм, ошондо да чарчадым да. Кой дедим. Жештирдим. Просто попробовать этип көрдүм, и болду, все мага жакпады да. Кээ бир нерселерди бекер жасап берейин деп атпайсызбы? Анан сиз бекер жасасаңыз. Эмнеге бекер жасайсың деп? Бизчи биякта деп. Жок, эми бул жерде киноактердун ошол кинолорго чакырган учурда, ролдорду жараткан учурда сизге канча, кандай төлөп беришет? Мисалы, сиздин ошо турмуш тиричилигиңизге, үй бүлөңүздү бакканга, ошо максатыңызга жеткенге ошол акча каражаты, финансылык маселеңизди чечиле ушундай учурда. Же сиз бекер эле жасап беришчү жүрөсүзбү? Бекер Кыргызстанда деле болбой калды окшойт азыр. Бекер бул кичине мындай разычылык кылып койго болсо болбойт экен деп мен ойлоп койдум да. Мурун мен ойлочу элем. Мисалы Кыргызстанда деле биз ушундай съемкаларда жүрчү элек, чакырып алып тура келсечи, чакырып алып кечке кыйналат да, сен алмаганда сен азартта болосуң, сен иш кылып аткан болосуң, сага билинбейт да. Мисалы сен бирөө иш кылып атсаң өзүң, күткөн адам өтө жаман турабы, ошон үчүн бекер болбош керек экен деп ойлодум да. Ишчи, ошон үчүн акча баарын чечет дейт го. Бирок чечпей турган деле нерселер бар акчанычы, турабы? Негизинен да. Убакыты кетип атпайбы, ошон үчүн бекерге болбойт го. 1000ден башталат ошол. 1000ден баштап эң көбү 70 миңге чейин алдым. Мен алгам башка актерлорду, башка Кыргызстанда кандай экенин билбейм, Москвада башка актерлорду мен сурабайм деле. Угам миллион алышат главный ролдор. 1 миллион, 2 миллион, анан кийин күнүнө жараша, сценасына жараша да, мисалычы 100 күнбү, же 100 саатпы, же 200 күнбү, же 200 саатпы, жал сериалдарда ошондой да күнүгө тартылат. Кадимкидей жумушта. 1 миллион, 2 миллион ушундай алат деген немелерди угам. Аны биздики эми эпизод эле болуп атпайбы? Эпизоддагы роль кыйын роль. Алтаңдап кечке жүрөсүң, кечке жасай албасаң урушат. Ойной албасаң аркаңда деген 30-40 адам сени карап турат. Алардын убактысын аласың, алардын акчасын алып атасың, биринчиден убактысын алып атасың, кыжыры келет. Ошон үчүн кинодо тайраңдамай, Москвада мен кызыктуу окуяларды гана айтып бербейсиңби дегенде, мен ондай кызыктуу окуяларды даярда тайраңдабайм да. Бардыңбы, жоопкерчилик менен бардың. 1-2 жолу кечиктим, кээде наказание аласың кадимкидей, акчаңдан кемитеп, болбосо кечигип калган болсоң, же болбосо барбай койгон болсоң, кийинки съемкалардан сен
четтетет. Кадимкидей эле барбай каласың, анан кийин тарбиялуу болуп каласың да. Тартип бар. Өзүң тарбиялап үйрөнөсүң. Өзүң тарбиялап, мына до сих пор 35-ке чыктым, дагы эле тарбияланып эле, дагы эле элден үйрөнүп келатам го. Жакшы. Ошо орустардын кинолоруна катышып келатпайсызбы? Ошол сиз тартылган кинолордон мисалы кайсыл белгилүү артисттер, актерлор менен иштешип калдыңыз? Кече мурда менен Сергей Безруков менен учурашым десем болот. Сүрөткө түшкөнгө болбой калды. Себеби немеде сериалдарда сүрөткө түшүп, анан мындай киргизип кое бересиң да, анан себеби алардын контракт немеде договор толтурасың да, себеби ал жерде сүрөткө түшпөймүн. Бул чыга элек нерсени мен биринчи жарыялабайм дегенге сен уже кол коесуң, уже юридический күчүнө кирет, сен кол койдуң, жазып бердиң. Ошондон сүрөткө түшпөгүлө деп суранды, анын үстүнө режиссер дагы таанышыраак, бир-эки жолу кинолордон учурашып калган элем, анан кийин күлүп эле нельзя деген анан сыйладым просто коеюн. Өзүмдү тайрандап эле бул менен түшүп атам, бул менен дебей эле коеюнчу деп кылбай койдум да. А так сериалдарда кээ жерде байкабай калганда ишти кылып алар чыгарып десем, жок жактан сүрөтүн чыгарып. Сергей Безруков дагы кимдер бар? Эми Сергей Безруков менен ошол кинодо болдум. Бондарчук менен киносунда роль ойнодум, Федор Бондарчук менен. Жакшы актерлордон кимдер бар? Бригададагы актерлордон ошо баарын эле ошо аралашып каласың да. Бирок алар кайсы ролду ойнойт, сен кайсы ролдорду билбейсиң. Кээ ролдор болот, өзүң эле чакырып калган ролдор болот. Мисалы знаменитийлардан келбей эле алар уже тартылып кеткен болот, же болбосо тартып элек болот. Ошондой эпизоддук ролдорду байкабай каласың да, уже даже мен азыр билбейм кайсыл кинодо кайсыл актер ойногон кээде делечи. Барасың, убактың чакырат, утверждение кылса, сүйлөшкөн адамың болот, мисалы сен сага караштуу, мисалы сени киного алып жөнөтүп, ал сенден себеп акча эметет, ал иши да, 20% алат да. Алар жөнөткөн малга барасың. Ошол билбей деле каласың, өзүң ролуңду ойнойсуң, бүткөндөн кийин ал жерде сени кармап отура бербейт, сразу кетирет, өзүң деле кеткиң келип калат, уже болбой калат. Ошондой да. Көп эле мен тошто ким менен болгондорумду мен себеби Facebookка өзүмдүн ишимди жарыялап турам. Постоянно мен өзүмдөн отчет, бул элдер ойлошу мүмкүн, бул мактанып эле мынтип эткем депчи. Алар үчүн болушу мүмкүн, бирок мен өзүм үчүн бул отчет. Отчет тапшырып турам, себеби эмне жумуш кылып атам. Ошол. Бирок ошо сиз отчет чыгарып, ошол сүрөттөрдү чыгарып аткан сиздин ошо келишимди бузган болбойбу? Келишимди бузган болот. Анан себеби ошон үчүн сүрөткө жок, камай берсе болот, конечно. Болот. Ошон үчүн акырын неме кылам, мен делечи карап көрөм. Обстановканы карап көрөм. Эгер фильм, ошол фильм уже эфирге чыгып телевизордон көрсөткөн болсо, чыгарып кое берем. Анан такыр боло элек, чыгара элек болгон болсо, мен да кармап отуруп турам. Кармап телефондо жүрөт, кармап отуруп турам. Болду, анан ал уже башталды, коюп атат дегенден кийин чыгарып баштайм. Өзүңүздүн архивиңизде калтырып жүрөт. Жакшы. Урматтуу мекендештер, суроолор болсо, калуу тилектер болсо жазыңыздар. Биз бүгүнкү коногубуз ошол киноактер, кинооператор, тамада көп кырдуу талант Чыңгызхан Калбердиев Супара онлайн радиосунда конокто. Байшам битибиз сизге суроо жазыптыр. Чыңгыз агабызга суроо: сиз монтаж жасаганыңызга канча болду? Жана ушул учурда да монтажды өзгөчө жасаганы изденесизби деген бир жакшы бир суроо бериптир. Өтө чөткү суроо экен. Бул суроону мен өзүмө илгертен бери берип келем да. Монтажер деп билбейм, Москвадан көрө элекмин. Кыргызстанда монтажер деген кесип жок. Кинооператор деген кесип бар, кино режиссер деген кесип бар, телевидениянын режиссеру жана радио деген кесип бар. Актер, актриса кесип бар. Мисалы театрда иштейсиң, искусство адамы болосуң, искусство.
искусство интеллигенциясына аралашасың, не болосуң деген сөз да. Монтаждан болсо, монтаждан мен ушул телевидениеден үйрөндүм да, чу дегендечи. Анан башында жасачумун үйдө отуруп алып. Анда мен монтаждын жолун билбейчүмүн. Монтаждын постройкасын билбейчүмүн. Монтажга чейин монтаж любой нерседе адамдын мээсинде монтаж болот да, биринчи. Туура. Сизде кандай экен? Сиз деле ушундай да, туура? Сиз деле монтаж жоксуз. Монтаж жасагансызбы? Жасагансыз. Өзүң айтып атпайсыңбы? Эми монтаж адамдын башында болот да. Албетте, ал монтажды жасагандан мурда монтажды ал эми баягы биз экөөбүздүн кесибибиз окшош, жумуштарыбыз окшош, ошон үчүн баягы бизде кандай болуп калат? Съемка учурунда деле монтаж ошондой эле мээңде түзүлүп калат да, планды. Мына той барбы, кыргыздын тою барбы? Могу адамды робот кылып коет. Мисалы мен робот болуп калдым. Мен азыр ушундай айтам. Бул мактаныш эмес да, бул деген опыт, уже убакыт кетип атпайбы? Мен мисалы 15-20 мүнөт же болбосо жарым сааттык монтаждарды азырчы ошол жарым саатка, 1 саатка жеткирбей эле жасап коем да. А телевидениедагы 3 мүнөттүк, 2 мүнөттүк мисалы жаңылыктарга өтө бат. Даже мен карап отурбайм мынтипчи. Жасайм, бирок сөздүн баары буда эмес, сөздүн баары жанагы жасаган материалымдын маңызында, элге жеткиликтүү болушунда да негизи. Анан монтаж өзү негизи мээде эле өзүңдүн башыңда монтаж болот да. Анан тияка чыгат. Анан технический часть бул эми монтажда параллельный кольцевой монтаж деп коет. Мисалы кинолордо параллельный монтаж, мисалы бир эле кинодо 4-5 окуяны параллельно берген кинолор бар. Бир эле кинодо кольцевой бересиң, мисалы аягында эмне болгон, же болбосо анын башында бересиң өзүнчө эпизод кылып, же аягында. Вот монтаж кольцевой. Ошол постройка, монтаж бул творческий часть. Ал эми технический части лени монтаж деп коет. Мисалы мурун илгери жанагындай помпалар менен жанагы бириси мастер, экинчиси источник, анан мастер болуп монтаж, билесизби? Окудук эле го, китепти билбейсизби, үйрөткөн эле го бизди. Ошол. Анан ал технический частьти бунда уровеньдери бар. Мисалы мен азыр канчалык деңгээлде, мисалы хромакей менен иштегенди билем. Кыйын өтө. Бул жерде математика именно ошо жанагы эсеп, математика, матрица, именно вот на это отвечает да, бул техникага байланыштуу. Ошо мисалы орустардан азыр жасап калды, кыргыздардан жасап атышат. Мисалы хромакей адамдын басат, уже 3D, 4D сен кетип атпайбы? Ошонун баары математикага келип такалып калат, билесизби? Бул себеби движение чуркаган, баскан, аткан ушулардын баары математика эмне билген эле, жана танец, катангенс неле деп коелу эмне? Математиканы унутуп калдым, эмне кызыгым жок болсо унутуп билесиң да. Геометрия, математика монтажга да кирип кетет. Ойлойсуз, азыр суроо берген Байыш деген мекендешибиз суроосуна канаттанарарлык жооп алды окшойт да. Ал жерде сизге дагы ушу жазган, бизди көрүп угуп отурган мекендештерибиз ушу жазып атат. Чике үй түшүрүш керек эле да, актасын азыр шакөчө. Үйдөн чыгып атам, мына жакында Кудайым буйруса мына подвал тапты. Башка жерлерден издеп көрдүм, аргимге кайрылды деген. Эми өзүң Москва биздин жер эмес, бирөөнүн элинде мусафир болуп жүрөбүз. Үйдө болбойт экен. Кече жана Гүлбара деген эже чапты. Чыңгыз чото сен менден кача баштадың, мен голос жүрүшүм керек эле го дейт. Анын үстүнө өзүм аябай мындай пытырагандачы 4-5 иш болгондо адам өзүн тиретип коет да. Билбейм, мен өзүм карман аракет кылам, бирок все равно да. Мен барышым керек эле, эмнеге үйүмдөн, мен азыр үйдө эже жазайын десем, экинчи этажымдан суу түшүп кеткен, полдорум көтөрүлүп кетти, пытырап атам өзүмчү. Анан сизге голос жазып отуруп алсам, башкалар мындай болуп калып атат. Голос жазган адамга да удобство, адам удобство издеп калган, туурабы? Мисалы бирөөнү чакырыш үчүн ал удобство керек, жанында отуруш керек. Ошон үчүн ошондой нерселер болот. Эми Кудайым буйруса подвал даярдап атам азыр. Мына шеригим азыр как раз ремонт кылып жатат. Мен бияка келе бердим сизге. Жакшы. Шакөже, буйруса мына Чыңгыз дагы жакын көп күн. Шакөже келем деген эле бул жака.
Шапка же немегечи тиги подвалдан ошол жерден офис кылалы неме культ центр кылалы деп. Кайра коюңсуң? Келбейсизби? О немен жүрөп коюптур жанагы байка барбы ким менен карден ойногон. Теңиз байке. Теңиз байкени жүрөп коюптур барып келиңиз деп. Өзү жок. Бул жерде дагы сизге кабыл тилек бар экен. Айнаш Козбаева деген эжегебизди тааныйсыз. Чыңгыз иним, Кыргыздан чыккан Голливуд жылдызы болушуңа тилектешмин. Алтын укам бар бол деген сизге бир жакшы кабыл тилек жазып. Рахмат, ушундай адамдардын немелери керек болот экен, кээде чувствовать этет экенсиң, керек экен. Керек да стимул берет экен. Издендирет дегендей. Шакуржа сизге сразу смайлик жиберди, жанагы күлгөн смайликти жиберип койду. Эми жеке өзүңүздүн жашооңузга дагы карата суроо берели. Жалаң чыгармачылыкка өтүп кеттик. Биз эфирди жыйынтыктай турган мезгил эле аз калды. 1 саат өтүп кетти. 1 саат жетти. Мен жетпей калабыз го, 15 мүнөт эле сөз түгөрөт го деген. Отура берет экенсиң. Үй бүлөлүү, ким, кандай статусуңузду айтып, балким бойдок деп элдер көрүп отургандыр. Отказ жок деп. Негизи неме бир уул бир кызым бар, Кудайым буйруса. Уулум 2-ге чыкты, кызым жакында 10да төрөлдү, Амина деп атын койду, Кудайым буйруса. Бек болсун, демекчибиз биз да. Ошо роддомго чуркады. Кадимкидей ушундай эле кадимкидей кыргыздар мына Москвада кандай жашап, кудду ошондой эле отчор, баччар, үйгө барсаң бала чака ызылдап аткан, агаңсы аз келгенсиң, өзүң дагы кошо 7-8 адам жашайбыз. Мен мисалы иним бар, досум бар. Азыр 2 бала болуп калдым. Мен дагы бир комнатада квартирант бар дегендей. Күндө той болуп аткандай эле жашап атабыз. Биягынан тойго деле барсам ошондой, үйгө келсем деле ошондой, ушундай чарчап калганда кээде отключен болуп калган кээде адамдар звонить этет. Айтат: "Эй, сен вообще звезда болуп кеттиң. Кана телефонуңду албайсың, эмне мындай болуп атасың" деп. Жаныңда дос болуп жүргөнүнө балдар. Айырмасы жок, бала кызбы, туугандары чалат, сен эмне болгон бала болдуң дейт да. Жоопкерчилиги жок да. Жок болуп баратат. Чарчап аткан менен эч телефон албайт. Кээде ошон үчүн телефонду отключен кылам да, анан кийин бир сутка, 2 сутка ушундай болот менде. Ушундай. Бул тынч эчтекени калбайм да. Жана эле айтып өтпөдүкпү ошол. Ошон иштер болот. Монтаж иши аябай чарчатып кетти. Монтажды көбүнчө кечинде кылам, себеби күндүзү балам неме болот эле, мага эч машина монтаж кылып бербейт, азыр үйдө эле болуп калдым. Ошон үчүн эми точно көчөм тиги подвалгачы. Көчпөсөм болбой калды уже. Урматтуу мекендештер, сизге бир кабыл тилектер бар экен, мен окуп өтөйүн, анан кайрылуу жасайлы. Бактыгүл Алимкулова деген биздин кесиптешибиз, коллегабыз ошо сизге дагы кабыл тилек жазып, Чыңгыз, сен көп кырдуу талантсың, ийгиликтер коштосун дептир. Ким дегендейсиз? Бактыгүл Алимкулова деген биздин кесиптешибиз. Жана неме эже эмес беле, ким эле? Аниматор. О, аниматор эжебизге. Ой, эже жагат мага өзүчү. Көргөн жерде эле бетине биреп койсом. Андан кийин таланты бар да. Станбеков. Мен көбүнчө таланттуу адамдарды жакшы көрөм бирокчу. Деген дагы бир мекендешибиз сизге жазыптыр. Ассалому алейкум. Ишиңе ийгиликтерди каалайм. Азаматсың дептир. Улан Станбеков. Балким сиз тааныган сиздин ошо кардашыларыңыз, балким достору. Бизди көрүп отурган мекендештер эле мындай кабыл тилек жазып өтүптүр. Урматтуу мекендештер, биз эфирди жыйынтыктай турган мезгил аз калды. Суроолоруңуздар болсо, кабыл тилектериңиздер болсо жазып калыңыздар. Эгерде түз эфирден жетишпей калсак, анда Чыңгыз мырза өзүнүн Facebook аккаунтунан кирип, сиздердин ошо кабыл тилектерге, суроолорго эфирден кийин дагы жооп бергенге убакыт бөлөт деп ишендирип кетели. Бүгүн бизде конокто ошо киноактер, кинооператор, тамада көп кырдуу таланттын ээси Чыңгыз Калбердиев мырза конокто. Биз эфирди 7 мүнөттөн кийин жыйынтыктайбыз. Андыктан суроолору болсо бергенге жетишип калыңыздар. Эгерде комментарий менен жазганга макул сөз кабыл болбой калса, анда бизге түз эфирден
чалсаңыздар да болот WhatsApp-ка. Жокса WhatsApp-ка берип комментарий менен жазып коюңуздар. 8926 322 4902 номерине жазып койсоңуздар болот. Анда эмесе Чыңгыз мырза, сизге эрки микрофон, анан эфирди жыйынтыктайлы. Майли дейт го оштукта. Майли деп коет го. Не дейсиз? Тамаша сөз да туурабы? Тамашаны тамашадай билиш керек. Кыргыз болгондон кийин кыргызча мукура сөздү үйрөнгөндү үйрөнүшүбүз керек, өзү үчүн негизичи. Бирок антейин десең андай эмес да, туурабы? Мен мисалы өзгөндөн төрөлгөнмүн. О, айылда. О жакта, мына жакта деп сүйлөгөнбүз да. Ошо мен уже немеге кирип кеттим го. Тема жаман мен ооп кете берем да. Анда урматтуу интернет көрүүчүлөр, баарыңыздар тынч болуңуздар. Биз эл менен, эл канчалык бай болсо, эл канчалык деңгээли жакшырса, биздин дагы деңгээлибиз куту ошондой элге байланыштуу да. Элиң болбой аткан болсо, элиң эчтеке кылай албай аткан болсо, биз эмне кылат элек? Биз ким бизди тойго чакырат эле? Ким бизди жанагындай коомдук иштерден чакырат эле? Туурабы? Эл кылып атат деген талап бар экен, биз барбыз. Ошон үчүн эл болсун, биз бололу. Эл байый берсин. Ошентип бизге окшогон оператор издеп жүрө берсин. Тамада издеп жүрө берсин, артист издеп жүрө берсин. Издеп бирок эл кылат. Себеби ар бир адам максат коет өзүнөчү. Той кылайын, үйлөнөйүн, үйлөп жайлайын, үй курайын деген. Ал үчүн коомчулукта окшогон, сизге окшогон, тиги эжеме окшогон адамдар обязательно керек. Ошон үчүн эл аман болсо, анан биз деле аман. Эл бар үчүн анан Москвада ар кайсы жумуштарда иштеген үчүн анан биз ошентип актер болуп ошолордун ролдорунда ойноп жүрөбүз. Алар болбогондо, эл жок болгондо биз деле жок болмокпуз да. Жок болмок да. Туурабы? Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Мадина эженин немесин басып туруңуздар. Супара телеканалы өнүксүн, өссүн, сиздер да байыңыздар. Мындай чоң студия болуп, жакшы передачаларды, кинолорду тартып калыңыздар эле. Ошого оператор издеп калыңыздар. Күнүнө 15 миң, 10 миңден станциясына төлөймүн, чөткү тартып бергиле деп чакырып калыңыз сиз дагы. Буюрса. Студиябызга дагы бир жолу куш келипсиз. Урматтуу мекендештер, сиздерден түшкөн ошо кабыл тилектер, комментарийлер бар экен, мен окуп өтөйүн. Ошо Шакожо ошо сиздин жанагы айткан сөздөрүңүзгө жооп кылып жазыптыр. Жетпей атамда ошо көрүп келейин деген деп ошо сиздин ошо жасап аткан студияңызга жетпей атканын айткан окшойт. Бешик бек болсун өмүрү менен берген болсун. Деп тилип атам дагы. Урматтуу мекендештер, бүгүн бизде конокто Супар онлайн радиосунун коногу киноактер, кинооператор, тамада көп кырдуу таланттын ээси Чыңгызхан Калбердиев болду. Эгерде суроо бергенге жетишпей, түз эфирди көргөнгө жетишпей калган болсоңуздар, биздин соцсеттеги баракчаларыбыздан көрсөңүздөр болот. Түз эфирден YouTube'да каналы Супара ТВ, Facebook, Instagram, ВКонтакте, Одноклассники соцсеттеринде, соцтармактарында Супара каналы десеңиздер, бүгүнкү коногубуздун маегинин уга аласыздар. Суроо бергенге жетишпеген болсоңуздар, ал жактан да кайрылсаңыздар болот. Эгерде сиздерге съемка кызматы же болбосо тамадалык кызмат керек болуп турган болсо, Чыңгыз мырзанын өзүнүн Facebook'ta аккаунтuna кайрылсаңыздар болот, же болбосо өзүңүз номериңизди айтып өтсөңүз, кайрылып койсоңуз, сизге түз битпастел айтып коебуз го. Номериңизди айтып өтсөңүз. Да, урматтуу туугандар, 8926 934 80 50 24 саат бою чала берсеңиздер болот. Иш боюнча только. Анан келинчек бар да. Түнү любой малда чала бериңиздер, любой малда ала берем. Мен көбүнчө түнү уктабайм, наоборот, күндүз уктап калып атам да, себеби неме эле. Мына YouTube деген баля бар го, бул мен үчүн азыр ооруга айланып баратат. Билбейм башкасына кандай, мен жеке өзүм үчүнчү. Кээде ушуну токтотуп бир эмне кылыш керек го деп ойлоп коем. Ушул интернет бизди өзүнчө ооруга айланып баратат го.
азыр интернетсиз болбойт да. Мен сизге бул телефонду чукуп отурганды элдер туура чалыңыздар, чалыңыздар, чала бериңиздер. Комментарийлерди мен голос жазам, обработка жасаймын, бирок жакшы ырдагандарды, анан жакшы ырдай албай, анан алдын ала даярданып келбегендер кадимкидей раздражение болуп нерв болот. Кадимкидей нерв болот. Себеби аны жасай албайсың же өзү жакшы ырдай албайт. Кыйналат экенсиң да. Бул кыйналган эчтеке эмес, анан өзү да кыйналат, сени да кошо кыйнайт. Даярданып, жакшынака болуп келсе, ошо голос жазабыз. Студия ачылып атат, Кудайым буйруса. Бизде дагы ушундай мадинеге окшогон группалар бар. Кандай? Оператор, монтажер, голос жазабыз. Эмне айттым? Кстати, жакында жакшы пландар бар, эми айтпай турайын. Жакшы нерсени, жакшы ойлорду бүткөндөн кийин айтпасаң, бүт электе алдын ала айтып алсаң болбой алат го. Ошо жардамыңыздар керек, обязательно айтып. Буюрса, кызматташабыз. Конечно, гонорар болот го деп ойлоймун. Ар жак кылабыз, эттейбиз да. Ким нерсе эптедик эми, дальше эттеш керек да. Уже текч, наркы кетиш керек да. Экинчиден турабы? Ооба. Жакшы. Урматтуу мекендештер, бүгүн биздин коногубуз киноактер, кинооператор, тамада, көп кырдуу таланттын ээси Чыңгыз Калбердиев мырза болду. Эфир аркылуу кайрадан жолугушканга чейин саламатта туруңуздар. Каналга жазылганды унутпайбыз, лайк басканды унутпайбыз. Саламатта туруңуздар.